Ак Ордо жаңы конушуна дагы өзгөчө көңүл бурулган. Анткени бул жерде 16 миңден ашуу ошо биздин жарандар жашайт, биздин тургундарыбыз. Сөзсүз түрдө бул мектепке дагы, бала бакчага да муктаж болушчу. Айта кетсек, биздин бул жерде бир мектебибиз бар, 96-780 орундук мектеп бар. Ошол дагы бүгүнкү күндө аздык болуп жатат. Анткени элдин тыгыздыгын өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Бул башында 2004 жылы мындай эле бир кичинекей эле бир конушка окшобогон эле айыл болчу болсо, бүгүнкү күндө ошо шаардын бир жаңы чоң конушу болуп эсептелинет да. Азыр жергиликтүү бюджеттен 2 долбоор каралып жатат бул жерде. 750 орундук 3 кабаттуу мектеп жана 280 орундук бала бакча. Өкөнүн эми баасын жалпысынан айтып кетсек, бир 200 миллион сомго жакын долбоор болуп атат да. Өкөнгө мектептин наркы тендерден кийин 153 миллион болду. Анан бала бакчаныкы дагы ошо 53 миллиондун тегереги болуп турат да. Андан тышкары азыр өзүңүздөр көрүп жатасыңар, Бишкек шаардын ошо курулуш башкармалыгынын кароосу менен ошо технический надзор деп коет, ошолордун азыр долбоору ошо Каркыра көчөсүн 1 километр 200 метрин асфальттоого даярдоо иштерин жүргүзүп жатат. Бул жерде абдан көп балдар 96 мектепке ошо ылайы жол менен базышчу. Кудай буюрса 30 августта ошо жолду биз жыйынтыктап аяктап, анан биздин балдарыбыз мектепке жаңы тротуарлар менен басып калат деген чоң үмүттөбүз. Тезирээк бүтүп сапаттуу бала бакчага. Бүгүн мэрибиз капсуласы алып берди. Азыр болсо бала бакчабызга да салып ататпы. Бизде бүгүн аябай жакшы сүйүнүчтүү жаңылык болуп атат деп ойлойм да. Буга чейин эми бизде кыйынчылыктар болуп келген. Азыр ылдый жарыбызда бир мектеп бар, ал мында 3000 окуучу окуп атат. Эми азыр шаарга барып келип окушат. Бизде Новопавловкага баргандар бар, шаардын ичине 60-10 мектепке баргандар бар, Ак Өргө конушуна баргандар бар, маршрутка, автобуздарга ушу батпай барып окуп келгендер бар.